Бангладештин Кыргызстандагы жаңы дайындалган элчиси Жахангир Алам тышкы иштер министри Руслан Казакбаевке ишеним грамоталарынын көчүрмөлөрүн тапшырды. Маалыматка ылайык, жолугушуунун жүрүшүндө министр Казакбаев дипломатиялык миссиянын башчысын кызмат ордуна дайындалышы менен куттуктап, жаңы кызматына ийгиликтерди каалады. Жолугушуунун катышуучулары эки тараптуу кызматташуунун ар тараптуу маселелерин талкуулашты. Атап айтканда, эки тараптуу соода экономикалык кызматташтыктын деңгээлин көтөрүүгө өзгөчө көңүл бурулду. Ушуга байланыштуу тараптар мамлекеттердин ортосундагы соода экономикалык, илимий техникалык жана маданий гуманитардык кызматташтык боюнча өкмөттөр аралык комиссия түзүү зарылдыгына макул болушту. Тараптар ошондой эле маданий гуманитардык жана илимий техникалык чөйрөлөрдө кызматташтыкты өнүктүрүү жана парламенттер аралык байланыштарды түзүү зарылдыгын белгиледи. Текстиль жана тигүү өндүрүшүндө биргелешкен ишканаларды түзүүгө, туризмди өнүктүрүүгө жана өлкөлөр ортосундагы укуктук базаны кеңейтүүгө өзгөчө көңүл бурулду. Жолугушуунун жүрүшүндө эки тарапты кызыктырган актуалдуу эл аралык маселелер боюнча пикир алмашышты.